20 жаштагы Нурбек ата-энеси курган үйгө ээлик кыла албай келет. Турак жайдын талашка түшкөнү атасы көз өтүп кеткенден кийин башталды. 3 жыл. Бул аралыкта Нурбектин кайрылбаган жери калбады. Акыркы 3 жылдан бери биз атамдын биринчи аялдары менен соттошуп жүрөбүз. Биринчи аялы менен 25 жыл мурун ажырашкан. Андан кийин мен апам менен чогуу үй турак жер алышып, үй курушуп, азыр ошол бир туугандары менен биринчи аялы менен соттошуп атабыз. Атам өлөрүндө ошо мүлктү мурас катары мага жазып кеткен. Ошону болбой эле бир туугандары биринчи аялынан талашып атат. Мындай көрүнүш бир гана Нурбекке тиешелүү эмес. Мураска калтырылган мүлктөргө ээ боло албай акыйкатты издегендер бар. Мурас кагазы болгон күндө дагы Жарандык кодекстин 1149 беренесинде өзгөртүүлөр киргизилген. Ал жерде милдеттүү түрдөгү үлүш болот. Мисалы мурас кагаз жазгандан кийин ошо өзүнүн бөлүгүнөн 3төн 2 бөлүккө чейин алат да. Мисалы мындайча айтканда, эгер алар 50% ала турган болсо, негизи мыйзам боюнча, ал берене боюнча мисалы 3төн 2 бөлүк болгондо мисалы 35%га чейин алганга милдеттүү, укуктуу. Мындай абалга туш келбеш үчүн эмнелерди эске алышыбыз керек? Мыйзамда кандай жазылган? Ал мурас кагаз барбы, жокпу карабайт ага. Бирок аны алыш үчүн алар деген мисалы барып туруп ошол мамлекеттик нотариуска, атасы мисалы кайсы райондо каза болсо, ошол райондук мамлекеттик нотариуска барып туруп арыз жазыш керек. Ошо мен баланча тууганым каза болду, ошонун мисалы мындай мүлктөр бар, ошону бизге өткөрүп бергиле, мен мураскер катары депчи. Эгерде 6 айдын ичинде андай арыз менен кайрылбаса, анда автоматтуу түрдө мурас кагазы албетте ошол кимге берилсе ошого өтүп кетет. Андан тышкары, эгер алар да кайрылбаса, башка эле мисалы алысыраак тууганды кайрылса, ошондо арыз менен. Тиги кайрылбаган себебинен алыска тууганын алып кетиши мүмкүн да мурасты. Анткени баягы кайрылган жок, значит, ага керек эмес деген мааниде да. Узак жылдарды карытып, жагымсыз окуяларга кабылбаш үчүн өз укугубузду жана милдетибизди билүү заман талабы. Чапара Садыкказиева, Кадыр Султаналиев, Айда Токталиева, Замана студиясы.